61 000 доллар кеми бар деп 63,5 метр квадрат аянтты түзгөн 2 бөлмөлүү батир сатууга чыкты. Биз Агорго кичи районундабыз. Мына бул светофор Гагарин көчөсү менен Тимура Фрунзе көчөсүнүн кесилишинде батыш тарабындагы Бишкек Петролиум заправканын жанынан эле кирип барасыздар. Мына бул көчөдөн киресиздер туугандар, көрдүңүздөрбү? ТТИ Кут курулуш компаниясы салган Кут Өргө деген жилой комплекстин 7-чи блогу 9-чу кабаттан 2 бөлмөлүү батир сатылат. Тагыраак арендер мына ушул Гагарин көчөсүндөгү Глобус гипермаркети ушунун маңдайына келе бересиздер. Так навигатор 2 кис менен таап келе бересиздер. Бул жак батыш тарабы, эки тараптуу болгон Гагарин чоң көчөсү, Тимура Фрунзе көчөсүнүн кесилиши, Өйдө тарабы Акумбаева көчөсү, андан ары Южный магистральга чыгып барасыздар. Кана жүрүңүздөр туугандар. Жалпы аянты 63,4 метр квадрат, баасы 61 000 доллар. Ушул Кут Өргө жилой комплекси негизинен бул жер 10 кабаттуу дом экен туугандар. Ушул 10 кабаттуу домдун 7-чи блогунун 9-чу кабатына көтөрүлүп чыгасыздар. Сквозной батир жалпы аянты 63,4 метр квадратты түзөт. 63,5 да мындайча айтканда. Толугу менен ПСО ремонттору бүткөн. Түзүнөн эле мына ушул Петролиум заправкадан кирип келип эле өйдө тараптан мына бул дворго киргенде эле оң тараптагы түздөгү подъездге кирип келе бересиздер. 9-чу кабатка көтөрүлүп чыгып, оң тараптагы түз эшиктен кирсеңиздер мына ушул батирге келесиздер. Двор толугу менен кенен, детский площадка, унаа токтотуучусу, парковка баардыгы болот. Анан двор бул жерде закрытый болуп жасалат. Эми учурда курулуш компаниясы өзү мына ушул сырткы двордун жумуштарын жасап жаткан учур экен. Мына бул жагы двор тарабындагы чакан детский спальный бөлмөсү. Көрдүңүздөрбү? Детский бөлмөсү. Электромонтаж, кум шубак бардыгы бүткөн. Пластик терезелери орнотулган, дом толугу менен бышканкычтан салынган. Спальнидан чыга турган болсок, Г формадагы коридор, сол тарапта санузел бөлмөсү, андан кийин мына бул жагы азаткана бөлмөсү. Азаткана бөлмөсүнө мына бул жагына түз эле кирсеңиздер, бул жакта чоң зал бөлмөсү. Мынакей. Ата-энелер уктоочу бөлмө. Так, мына бул бөлмөдөн карасаңыздар, ылдый тарапта Гагарина көчөсү, маңдайыбызда Глобус гипермаркети жайгашкан. Ориентир ушул Глобустун эле маңдайындагы Кут курулуш компаниясы салган ушул Кут Өргө жилой комплексине келе бересиздер. Мына бул жагына карап коюңуздар, бул жагы мынандай болгон кухня бөлмөсү. Толугу менен кум шубагы бүткөн, дымак от вытяжкалары коюлган, канализация түтүкчөлөрү, суу түтүкчөлөрү, газ түтүкчөлөрү бардыгы тартылып келинген. Мына бул жерде газовый счетчиктер дагы орнотулуптур. Отопление системасы толугу менен газовый котел коюлат дагы, газ менен жылытылат туугандар. Так, бул жакта балкону дагы бар. Өтө сонун, угловой эмес. Мынандай болгон сквозной батир. Жактыбы сиздерге? Мына ылдый тарабындагы бир катар арендерди көрсөтөйлү. Жана биз сиздерге көрсөткөн мына бул Бишкек Петролиум заправкасы аркылуу эле түз эле кирип келесиздер. Бул негизи дареги навигаторда, эки кисте толугу менен Тимура Фрунзе 100 дарегинде. Эми Тимура Фрунзе деп 100 дарегин издесеңиздер, 2 дарег чыгышы мүмкүн. ТТИ Тимура Фрунзе көчөсүндө дагы башка дарек алып барып коюшу мүмкүн. Ошон үчүн ориентир мына ушул Глобус гипермаркетинин маңдайында Куттун домуна келе бересиздер. Бул Гагарин көчөсү, батыш тарапта Агорго рестораны жайгашкан. Мына бул кесилиш башында көрсөткөндөй эле бул жер эми Тимура Фрунзе менен Гагарин көчөсүнүн кесилиши, асфальт басылган. Буюрса мына бул кире бериш толугу менен дворго чейин асфальт басылат экен. Чалыңыздар, байланышыңыздар, маршруттук каттамдар аябай ыңгайлуу. Шаардын булуң бурчуна эч кандай пробкасы жок көйгөйсүз жетип алсаңыздар болот. Анткени Гагарин көчөсүндө пробка анча боло бербейт. Көчөлөр кенен салынган да, жакшы. Мына сонун локацияда баасы 61 000 доллар кеми бар, өтө реалдуу, анан срочный баа коюлган. Мына бул жагында караңыздар, бул жак кирибериш, кирибериш жайы, прихожкасы. Түзүнөн эле подъездге чыгабыз. Шырк. Мына көрдүңүздөрбү жанында. Мына чувствительный бардык электро лампалары коюлган. Подъездге чыкканда мына бул сол тарабыбызда тепкич. Тепкич аркылуу 9-чу кабатка көтөрүлүп чыгып келе бересиздер. Түзүнөн 10-чу кабатка чыгып бара бересиздер туугандар. Чыгып келгенде оң тараптагы эшикке киресиздер. Ал эми сол тарабында бул жакта лифт дагы толугу менен орнотулган. Буюрса ушул домго 50% жашоочулар киргенден кийин лифт ишке берилет экен. Мына техпаспорттары дагы жакында чыгат. Жалпы аянты 63,5 метр квадратты түзөт. Баасы 61 000 доллар. Өтө шашылыш.
мындай мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыздар дагы, чалып байланышып, ээси менен сүйлөшүп, сатып алып калыңыздар.